Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 29 майда өлкөгө расмий иш сапар менен келген Казакстан Республикасынын премьер-министринин орун басары тышкы иштер министри Муктар Тилөөбердини кабыл алды. Саясий, соода, экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка чөйрөлөрдөгү эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттары жөнүндө пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы кыргыз-казак кызматташтыгынын достук, союздаштык жана стратегиялык өнөктөштүк маанайда өнүгүп жатканын канаттануу менен белгиледи. Садыр Жапаров учурда эки өлкө күнүн алдында мурда жетишилген макулдашууларды өз убагында жана сапаттуу ишке ашыруу, анын ичинде соода экономикалык жана маданий гуманитардык жаатта кызматташуу милдеттери турганын баса белгиледи. Баарлашуунун жүрүшүндө ошондой эле мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесинде болгон окуяларга жана Баткен облусун калыбына келтирүү боюнча маселелерге да токтолушту. Садыр Жапаров кыргыз тараптын жаңжалды бир гана тынчтык жана саясий дипломатиялык жолдор менен жөнгө салуу боюнча жасаган аракетинин натыйжасында абалдын андан ары курчу кетишине жол берилбегендигин кошумчалады. Мамлекет башчысы талкаланган инфраструктураны жана социалдык объектилерди, турак жайларды калыбына келтирүүнү, ошондой эле жабыр тарткан жарандарга жардам көрсөтүүнү биринчи кезектеги милдет катары атады. Премьер-министрдин орун басары Казакстандын тышкы иштер министри Муктар Тилөөберди мамлекет башчысына Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин саламын жеткирди. Ал расмий иш сапарынын башкы максаты эки өлкө ортосундагы боордоштук мамилелерди тереңдетүү экендигин баса белгиледи. Тышкы иштер министри Казакстан Баткен облусундагы кыргыз-тажик чек арасында болгон окуяларды олуттуу кабыл алганын кошумчалады. Муктар Тилөөберди Казакстан мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселелери боюнча өз тажрыйбасы менен бөлүшүүгө, консультативдик колдоо көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди. Ал эми эки өлкөнүн мамлекет башчыларынын макулдашуусун ишке ашыруунун алкагында учурда Казакстан менен Кыргызстандын тийиштүү мамлекеттик органдары соода жүгүртүүнүн көлөмүн жылына 1 миллиард АКШ долларына чыгаруу боюнча иш алып барып жаткандыгын баса белгиледи. Муктар Тилөөберди Кыргызстанда жүргүзүлүп жаткан коомдук саясий реформаларды, анын ичинде өлкөнүн жаңы конституциясын кабыл алуусун Казакстан толугу менен колдой тургандыгын билдирди. Жолугушуунун жыйынтыгында эки тараптын өлкөлөр ортосундагы стратегиялык мамилелерди тереңдетүү жана кеңейтүүгө даяр экендиктерин белгилешти. Биз бир тууган элбиз, муну эч ким талабайт. Тарыхыбыз да бир, тагдырыбыз да бир, маданиятыбыз да бир, илгертеден келаткан бир тууган калкбыз. Кудай кошкон кошуна деп коет кыргыздар. Биз түбөлүк кошунабыз. Сиздер да башка жакка кете албайсыздар. Биздер дагы. Ошон үчүн биз дайыма экономикалык кызматташта, мындай маданий кызматташтарда дайыма бирге болушубуз керек. Өзүңүз айтып кеткендей, расында да биздин эки баарлас мамлекеттердин арасында өз ара тиймдүү стратегиялык әріптестік дамып келе жатыр. Осы менің ресми сапарым мақсаты, ең басты мақсаты біздің қарым-қатынастарымыз одақтастық деңгейіне жеткенін куә білдіреміз. Осы деңгейдегі қазір дамып келе жатқан ынтымақтастықтың шеңберінде біздің Қазақстан міндеттерін біз жалғастыра береміз деп растау үшін келіп отырмын.